Kırgız SSR tüzüldü. 1936 yıl 5 dekabr. Kırgız ASSR Kırgız Sovettik Sotsialistik Respublikasına aylandı. Emi bayağı 3 yıllık başı üydön kutulup, Kırgızstan SSSR'den kuramındağı Soyuzduk Respublikalarının biri oldu. Bu albette Kırgız eli üçün çoğun jetişkendigile. Respublikamızdan Komünistik Partiyasının birinci katçılığına, жаңы mamlekettin başına Moskvadan Maksim Kirovich Amosov jüverildi. Aytıp getsem, bul kişinin taqdırı da oңой bolgon jok. Akırı alda qamaldı. Birok mamleketibizдің başında 8 ele ayıp tursa da, bizdin mamleketibizдің jetekçilerin NKVD'nin zombolgudan qorgoğu kolundan gelişince hareket kıldı. Bizdin üybülü özgü da tüzdön tüz baylanışı boldu. Al atamdın zamandaşı, üzöngülöşü qatarı, esi bizge unutulğuz mamelesin qaltırıp ketdi. Al dağı mınday sistemaga karşı turuştuk beri albadı. Oşunduktan uşul Yakut elinin insanı jönündө biraz söz aytıp kete turgan jönüm bar dep oyloyp. Maksim Kirovich Amosov 1897 yılı 22 dekabrında Yakut okrugunun Nam ulusunun Hatırık nasleginde köp balalı Gedey üybülödө türülgön, giyin bay tuğandarına tarbiyalanуга berilgen. Al Yakutsk şahrının училищесин, Yakut muğalimder seminarиясын жана Kızıl Professura institutun okup bütkön. Jaşnan ele Yakutiyanın подпольесинде аргандай Sayasi krужоктордо иштеп жүрүp 1917 жылдан кийин жигердүүлүк менен революциялык иштерге катышкан. 1920 жылы Якутиянын партиялык уюмун түзүү боюнча Сиббюро ЦК РКПБ-ны башкарып турган. Якутияны автономиялуу республикага айландырууга эң чоң аракетти жасаган. Жана ЯССРдин өнөр жай жана соода министри, ЭКСнин төрагасы болуп иштеген. 1934 жылы февралынан 1937 жылы февралына чейин Казакстандын ар кайсы облустарында обкомдун секретар кызматтарын аткарган. 1937 жылы 22 мартында ал Кыргызстандын Коммунистик партиясынын биринчи катчысы болуп шайланат. Белгилеп кетсем, Амосов Кыргызстанда абдан оор саясий мезгил учурунда 1937 жылдын февраль-март пленумунан кийин келген. Мамлекетти саясий террор күчөгөн мезгил. НКВД күн сайын эл душмандарын таап, айрыкча пленумга катышкан кишилер бири-биринин артынан камалып жатты. Алардын арасында мамлекеттин башчылары да бар. Баарын түшүнүп турган Амосов Кыргызстандын жетекчилерин колдоп, колдон келишинче аларды НКВДнын негизсиз зорлук зомбулугунан коргоонун аракеттерин кылат. Атабыз Төрөкулду да негизсиз айыптоодон сактап калууга аракет жасайт. Ал мындайча болгон. Кыргыз ССРнын партиясынын биринчи съезди өтмөк. Амосов ал съездде өзүнө жоопкерчиликтүү, компетенттүү, өзү билген, ишенген адамдардан команда түзмөк болуп, кандидатураларды тандай баштайт. Экинчи секретардын кызмат ордуна Амосов Айтматовду Москвадан чакыртып алсамбы деген ою болот. Жагдайга жараша ал бул жөнүндө Кыргызстандын НКВДнын начальниги Четвертаков менен акылдашат. Телеграмма МК Амосова заведующему отделом руководящих парторганов ЦК ВКПБ К.М. Маленкову. 21 мая 1937 год. Как вы смотрите, если Айтматова из ЭКП бывшего секретаря обкома пригласить на второго заместителя секретаря ЦК? Всем отзывам данным, безусловно, преданный крепкий партиец. Других пока здесь не вижу. Амосов. Телеграмма Амосова Маленкову. 29 мая 1937 год. Прошу ускорить ответ об Айтматове. Хочу вызвать на первый съезд нашей партии. Амосов. Телеграмма Амосова Маленкову. Можно ли предложить в состав ЦК Айтматова и сообщите, почему следует воздержаться выдвижения на третьего секретаря ЦК? Амосов. Ошол эле мезгилде НКВДнын башчысы Четвертаков өзүнүн Москвадагы кожоюну Ежовко бул эпизод жөнүндө мындайча билдирме жазат. Үчүнчү секретардын кызмат ордуна кандидатура тандап жатып Амосов бул орунга Айтматовду көрсөттү.
Мен ага бул сунушка чечкиндүү түрдө каршы болом. Анткени Айтматов улутчул экенин билем. Аммосовдун чечкиндүүлүгүнөн Четвертаковдун каршы пикирине карабастан Москвадагы жогорку деңгээлдеги партиялык ишмер Маленковго жогорудагы телеграммалары биринин артынан бирин жиберип турат. 1937 жылы 5-16 июнунда Кыргызстандын биринчи съезди өтөт. Телеграммалар жиберилген жана съезди өткөн даталарга караганда Аммосов аягына чейин Айтматовдун кандидатурасын алып калууга аракеттенет. Четвертаковдун каршылыгына Маленковдун өзүн-өзү токтотуу жөнүндөгү кеңешине карабастан съездде ал кайра Айтматовдун кандидатурасын 3-чү катчынын кызмат ордуна көрсөтөт. Ошондой эле аны борбордук комитеттин курамына киргизүү жөнүндө сунуш киргизет. Четвертаков өзүнүн Ежовго жазган экинчи билдирмесинде мындай дейт: Мен Айтматовдун Абдрахманов менен өз ара улутчул мазмундагы кат жазышуулары жөнүндөгү фактыларды келтирдим. Ошого да карабастан жолдош Аммосов Айтматовдун кандидатурасын Кыргызстандын большевиктер коммунисттик партиясынын борбордук комитетине көрсөткөнүн койбоду. Айтматовго карата көрсөтүлгөн каршылыктарга, нааразылыктарга карабай, жолдош Аммосов съезде 2 жолу аны борбордук комитетке киргизүү максатында жактап сүйлөдү. Ошондо биз съезде Айтматов менен Абдрахмановдун ортосунда болгон кат жазышууну жарыкка чыгарып жарыялагандан кийин гана Айтматовдун кандидатурасын өткөрбөй койдук. Дагы жетпесе, Аммосов өзүмдү обожого алып жүргөнүм үчүн ага билдирбей материалдарды жарыкка чыгып сөз сүйлөгөндүгү үчүн мага сөгүш жарыялады. Жана дагы Айтматовдун катынын копиясын көрсөтүүмдү талап кылды. Мен копияны көрсөттүм. Мен муну биринчи жолу Аммосов жөнүндө жазылган китебинен окудум. Атам менен Жусуп Абдрахмановдун ортосунда мындай кат жазышуулар жөнүндө буга чейин деги укпаптырмын. Мүмкүн НКВДнын тергөөчүлөрү өздөрү жазган каттар болсо керек. НКВДнын жетекчиси Четвертаковго сөгүш жарыялаган Аммосов ошол мезгилдин талабына карабастан өзүнчө бир чоң эрлик жасаган деп ойлойм. Мына ушундай жагдай болгон. Бирок ал да мамлекеттик системага каршы туруштук бере албады. Анткени кийин баары бир атамды жарым жылдан соң камакка алышат. Партиялык съездин жыйынтыгы 13 сентябрда 1937 жылы Правда газетасына чыккан Кыргызстандын большевиктер коммунисттик партиясынын борбордук комитетинин жүргүзгөн сасык саясаты деген макаласында Ходаков макаланын автору республиканын жетекчилигин ошону менен бирге Аммосовду эл душмандарынын бетин ачуу ишин начар жүргүзгөндүгү үчүн сындаган. Ошол макалада Аммосов дагы улутчул Айтматовду жактаганы үчүн күнөөлөнөт. Албетте республикадагы биринчи жетекчинин партиянын катарларын тазалоо маселесине мындай мамилеси жогору жакка Москвага жетпей койбойт. Аммосов Кыргызстанда болгону 8 ай эле иштеди. Ал кызмат көрсөткөн ишенген системасынын трагедиялуулугун дал ушул жерден көрүп түшүндү болуш керек. 1937 жылы 16 ноябрында Аммосов жалган жала менен камакка алынып, 1938 жылы 28 июлунда Москвада атылып өлтүрүлөт. Аммосов өзүнүн үзөңгүлөштөрүн мүмкүн болушунча акырына чейин коргоду. Бул кишиге да рахматыбызды айтып, бир таазим кылып коюш биздин парзыбыз деп ойлойм. 2017 жылы Аммосовдун 120 жылдыгы болуп, Якут эли өзүнүн чыгаан уулунун юбилейин кеңири белгиледи. Якутиянын аялдар делегациясы Казакстанга, андан кийин Бишкекке келип, Эркиндик бульварында тургузулган Аммосовдун эстелигине таазим этип кетишти. Мен алар менен бирге эстеликке гүл коюп жатып, Максим Кировичке анын эрдиги үчүн ыраазычылыгымды айттым. Араван районундагы Төрөкул Айтматов атындагы мектеп. 2001 жылы иш менен Ош шаарына бир нече жолу барууга мүмкүнчүлүгүм болуп калды. Ушундай иш сапарлардын биринде Араван районундагы Ачы айылына бардым. Ачы айылында менин атамдын аты берилген кичинекей мектеп бар. Бул сапарга алдын ала даярданып, мектепке китептерди, өзүмдүн 5 айлык пенсиямдын өлчөмүндөгү акчаны алып келдим. Мектеп жетекчилиги менен телефон аркылуу сүйлөшүп, шайымкүлдү ээрчитип белгиленген учурда келип калдым. Жолугушууга мектептин мугалимдери, бир нече айыл тургундары, албетте мектеп окуучулары катышты. Жолугушуу учурунда айылдыктар Төрөкул Айтматовдун атына байланышкан тарыхты айтып беришти. Бул өткөн кылымдын 30 жылдары Совет бийлиги коллективдештирүүнү жүргүзүп жаткан учурда болгон.
Ушул мектептин мугалими Шамасиров Тургунбай, атасы Хожаев Шамасирден уккан тарыхты мага баяндады. Ачылык мугалимдин айтып бергендерин баяндоодон мурда мен бир аз тарыхка кайрылайын. Ошол жылдары азыркы Кара Суу жана Араван райондорунун аймагында Араван Буура району болгон. Бул Кыргыз автономиялык республикасындагы эң көп пахта эгүүчү район эле. Пахта ошол маалда маанилүү сырьёолук ресурстардан болгон. Муну өстүрүү боюнча биздин республика Москванын жана Орто Азиянын масштабындагы органдардын астында белгилүү деңгээлде милдеттенмелерди жана жоопкерчиликтерди алган эле. Төрөкул Айтматовдун докладдарына жана Жусуп Абдрахмановдун күндөлүгүндө жазгандарга таянсак, пахта өндүрүү боюнча милдеттенмелер өтө жогорулатылган өлчөмдө болгон. Ташкент жана Москвадан таңууланган пландарды аткаруу мүмкүн эмес эле. Район айыл чарбасынын абалы техникалык жабдуу жагынан дагы, уюштуруу жагынан дагы өтө артта калган. 1931-жылы Араван Буура районунун бүтүндөй чарбалык ишмердигинде кыйын кырдаал түзүлүп, буга байланыштуу Кыргыз обком партиясы тажрыйбалуу жана жоопкерчиликтүү жетекчи катары Төрөкул Айтматовду бул ири районду башкарууга ишенип жиберет. Араван Буура району кыска аралыкта артта калган аймактан автономдук республикадагы алдыңкы райондордун катарына кошулат. Мында Төрөкул Айтматовдун уюштуруучулук, элди ынандыра алган сапаттары гана эле эмес, анын бул аймактагы 1927-28 жылдардагы жер суу реформасын жүргүзүү элдин жүрөгүндө калган кадыр баркы дагы чоң роль ойногон. Биринчи катчынын кадыр баркы райондо дагы ого бетер бекемделет. Өзүнүн жетекчисине дыйкандар ар дайым келип, анын кеп кеңешин угуп турушкан. Жетекчисинин жөнөкөйлүгү, аларга чын дилден жардам бергиси келгендиги, тайманбас эрки, акылы дайым карапайым калкты өзүнө жакындатып тартып турган. Айыл чарбасын коллективдештирүү дале жүрүп жаткан. 1931-жылдын аягында Араван Буура районуна колхозго кирүү боюнча 2305 арыз келип түшкөн. Ошол маалда иштөөнүн негизги формасы чогулуш, эмгекчилердин митингдери, ооздеки лекциялык үгүттөр, аңгемелешүүлөр болгон. Көп өтпөй Араван Буура районунда 80 трактор, 7 МТС иштеп калган. Биринчи катчы баарынан мурда колхозчулардан эсеп-кысаптын тактыгын талап кылган. Ударниктерге карата 3 центнер күрүч, 3 түгөй өтүк, 1 баш бодомал сыяктуу сыйлыктарды уюштурган. Араван Буура району 1932-33 жылдар аралыгында республикалык ардак тактага жазылууга татыктуу болгон. 1933 жылы Араван Буура районунун колхоздору мамлекетке ар гектарынан пландагы 7 центнердин ордуна 9 центнерден пахта тапшырган. Эгин даярдап тапшырууну да ашыра аткарышкан. Пландагы 8,6 миң гектардын ордуна 14 миң гектарга буудай айдашкан. Мунун баары техниканы пайдалануудан, сугат иштеринен жана ошол маалдагы агротехнологиянын алдыңкы ыкмаларын колдонуудан, ошондой эле айдоо, сугат жерлерин жана түшүмдүүлүктү жогорулатууга өбөлгө болгон жерди пайдалануу иштерин жөнгө салуу системасынын туура түзүлгөндүгүнөн улам гана ишке ашкан. Тургунбай Шамасировдун атасынын эскерүүсүндө ошол жылдары Ачы айылында 3 атчан пайда болгон. Алардын эң алдында совет бийлигинин туюндурган кызыл желек көтөргөн келишимдүү жаш жигит, экинчи болуп түштүктө жер суу реформасын жүзөгө ашыруудагы жетекчилердин бири катары таанымал Төрөкул Айтматов келаткан. Алар айылдын тургундарын чогултуп жыйын өткөрүшкөн. Анда коллективдүү чарбанын артыкчылыктары тууралуу элге Төрөкул Айтматов түшүндүргөн. Ошол мезгилде таланты ашып эл арасында кадыр баркка ээ болгон Барпы акын мындай деп ырдаган дейт. Ага ат минген батыраак Айтматов атаң чакырат, элиңе болгон чеге, жериңе болгон эге. Боз ат минген батыраак Ботбаев атаң чакырат, элиңе болгон чеге, жериңе болгон эге. Ошол маалда Махмуд Ботбаев КИКтин, тагыраак айтканда кантондук аткаруу комитетинин төрагасы болуп иштеген. Эл ичинде эки жетекчинин тең кадыр баркы чоң болгондуктан тургундардын баары аларга ишенишкен. Жергиликтүү дыйкандар колхозду түзүшкөн. Бир нече убакыт өткөндөн кийин айылдын жашоочулары катышкан жыйындардын биринде айылдыктар колхозду Төрөкул Айтматовдун аты менен атоо тууралуу чечим кабыл алышкан. Анткени колхоздун түзүлүшү аны менен бирге кедей дыйкандардын жашоосунун жакшы өзгөрүү менен коштолуусуна бул инсан зор эмгек сиңирген. Тургунбай Шамасиров өзү 1937 жылы 9 августта төрөлгөн.
Anın tuğulgandığı tuuralı göbөлүгүнүн ата-энесинин иштеген жери деген графасында латын тамгасы менен Төрөкул Айтматов атындагы колхоз деп жазылып турат. Муну күбөлөндүрүш үчүн Шамасиров сыймыктануу менен мага өзүнүн бул документин көрсөттү. Кийин анын көчүрмөсүн мага берип жиберди. Бирок кийин 1937-жылдын 16-декабрында Борбордук комитеттин бардык бөлүмдөрүнө, бардык райондук комитеттерге жашыруун деген белги менен Коммунисттик партиянын Борбордук комитетинин 1937-жылдын 15-сентябрындагы жыйынынын протоколунун көчүрмөсү таратылган. Анда контрреволюциячыл улутчулдар Исакеев, Орозбеков, Жээнбаев, Алиев, Айтматов, Эсенаманов жана башкалардын ысымы ыйгарылган колхоздордун, сельсоветтердин аттарын башкага алмаштыруу тууралуу маселе коюлган эле. Ушул көрсөтмөдөн кийин Төрөкул Айтматовдун ысымы ар кайсы расмий документтерден жана аталыштардан алынып салынган. СССР ыдыргандан кийин 1991-жылы Шамасиров жаңы мектепти куруу ага Төрөкул Айтматовдун ысымын берүү тууралуу демилгечилердин бири болгон. Азыр болсо бул мектеп айылдагы сырттан келгендерге сыймыктанып көрсөтүүчү жайлардын бири болуп калганын бүгүн Шамасиров сүймөнчүк менен мынтип айтып отурат. Оштон батышты көздөй чыккан жол арабанга алып келет. Кел атып жолдун оң тарабында Чилустун, сол тарабында Кызыкоргон тоолорун көрөсүз. Бул тоолорго суктанып бүтөлеңизде эле 2 тоонун ортосунда жайгашкан биздин кичинекей айылыбыз ачы көрүнөт. Айылдын ортосундагы 2 кабаттуу мектеп имараты адеп эле көзгө урунат. Мурда биздин айылда мектеп болгон эмес. Окуучулар 6 километр жол басып коңшу айылга барып окуп келип жүрүшчү. Мектебибиз биздин айылдын көркү жана сыймыгы болуп саналат. Ар дайым ичимден өзүм Төрөкул Айтматовдун руху бизди колдоп, анын улу Чыңгыз Айтматовдой таланттар биздин мектептен да өсүп чыгат деп ишеним артам. Ылайым анын тилеги ишке ашсын деймин. Бактылуу үй. Тагдыр ушундай экен, биздин үй бүлөдө көп мезгилге чейин өз үйүбүз болгон эмес. Өз үй демекчи, ал ар бир адамда болушу керек. Чоңоюп, өзүңчө бөлүнүп кеткенден кийин деле ага каалаган учуруңда бара аласың. Барып каалаган маселеңди айта аласың. Ал үйдө бир туугандар ата-энесинин кашында чогулуп кайгысын да, кубанычын да бөлүшө алат. Маанилүү чечимдер ушул жерден кабыл алынат. Кыскасы, кыргызча айтканда, төркүн. Эсимде жок. Айымкан чоң энем жашаган үйдү бирөөлөр тартып алган же бузулуп айтор жок болгон. Үйдүн там аркасы болсо кимдир бирөөгө берилип кетиптир. Анан калса Айымкан энебиз көбүнчө өзүнүн аппак, кооз жасалгаланган боз үйүндө жашачу. Туш кийиздерин өз колу менен сайчу, шырдак, чий жана башка боз үйгө керектелчү буюмдардын баары анын өзүнүн колунан жаралчу. Биздин атабызды кызматына байланыштуу улам ар кайсы аймактарга которуп турушкан. Ал Кыргызстандын бардык облустарында иштеген. Ошого байланыштуу биз жашаган квартиралар убактылуу болуп, кызматтан алмашканда мамлекетке кайрадан өткөрүлүп турган. Ушинтип отуруп, 1937-жылы Айтматовдордо өз үйү болгон эмес. Атабыз да ушунчалык чоң кызматтарда иштеп жүрсө дагы, өз үй бүлөсүнө бир үй салып койбоптур. Бул мен азыркы Кыргызстандын жетекчилерине салыштырганым го. 1958-жылы гана менин уулу агам Чыңгыз Төрөкулович жазуучулар үйүнөн квартира алат. Бул тууралуу кийинчерээк айтайын. Азыр болсо Ош шаарында 1931-34 жылдары Айтматовдор жашаган үй табылгандыгы жөнүндө айткым келип жатат. Бул имаратта көп жылдардан бери кинофикация башкармалыгы жайгашып келген экен. Ушул мекеменин директору Адылбек Сарыбаевка миң рахмат. Ал киши ушул үйдөгү бөлмөлөрдүн бирине Айтматовдордун үй музейин түзүптүр. Мен бул музейде болдум. Көз алдыма эмнелер гана тартылбады. 1958-жылы Москва көчөсүндө номеру 141 болгон 3 кабаттуу имарат курулган. Бул азыр Тоголок Молда атындагы Гүлбактын каршысындагы имарат. Аталган үйдө ошол мезгилдеги белгилүү жазуучу, акындар, искусство адамдары Саякбай Каралаев, Сүйүнбай Эралиев, Райкан Шүкүрбеков, Шүкүрбек Бейшеналиев, Сооронбай Жусуев, Сергей Фиксин, эл артисти Казаков,
Al Leninin rolunu atkargan. Uzakbay Abdukayımov, Nasirdin Baytemиров, Abdurasul Toktomoşov, Koturmaçu Olcubay Orozbayev jana başkalar jaşagan. Keyinçerek bul üyge Toktobolat Abdumamunovlar göçüp gelişken. Bulardın bari jogorku bilimdүү, öz dorunun talanttуу, çıgan, mыкты ulдар boluşkan. Alar negizinen teң kuraqtagı insanlar ele. Eň ele jaşı Çıngiz menen Şükürbek Beşenaliyev, alar 30 yaşta bolçu. Jana bari el içine tanımal bolup kalışkan. Oşendi bu üyge Kırgız çıgarmaçylyk intelligensiyasının gaymagı, yüzü toptolgon bolçu. Oşol üydögü bizdin goşnalarыбыз ötö jakşı, kızıktуу adamlar ele. Alardın biri Süýünbay Eraliyev. Al oşo mezgilde ele belgili wakym bolup kalgan jana, biz barыбыз any menen syymyktançybыз. Sükömdün ayalı maydan jenge boğruker, ak köngül, kişi çirikdü jan ele. Alar birinden biri süýkümdü, eki uğdu eki kızdı boluşkan. Anam bizge okşop Süýünbay Eraliyevdin eki garyndaşy kelsin jana uğul gelsin da alar menen goşo jaşaçu. Bir gana bizde emes derlik bardyk uý bölede agalarыбыздын garyndaşlary je baldyzdary jürçeli. Adır oylap görsem bizdin agalarыбыз öz gana çıgarmaçylyk emes, özlöründen keyin ösüp kele jatkan ini garyndaşlaryny da geleceğin oylap alarga jogorku oku jaylarynda okup bilim aluusuna şart düzüşken. Jana özlörünün jürüm turumu menen, emgekçildigi menen biz üçün ülgü boluşkan. Emnesi bolsa da oşolordun tasiri astında çoňoýup adam katary kalyptandyk. Maydan jenge Kırgızdın eski kada saltların, mehman dostluktu, ulun urmattagandy, geçүүnü sıylagandy jakşı bilgen, oşol saltty garmagan ayal zat ele. Al bizdin apabızga özgöçe urmatsy menen mamile jasaçu. Maydan jenge bizdin goronun ulgaýyp kalgan baybiçelerine arnap, özünçö dastarkon jaýçu. Boy tartyp kalgan kızlarga da atayın dastarkon arnaçu. Bul biz üçün çoň guwanyç ele. Ahli seni hiç kim çoň kişiler katarına goş elek malda, seni barkta bir atayın gonoka çakırıp jatsa. Esimde Lucia ököbüzdi gonoka çakırgany. Alardan çoň zaly, koz emerekteri, idiş ayaktary bar ele. Süýünbay akenin kiteplerge tolgan gabineti özünçö, anın içinde iş stolu, uşul jerge oturup yrjazat turbaýby dep, oşol iş bölmeni görüş üçin da bizge gyzyk bolgan. Oşonda Süýünbay ake Tvardowski'din Vasily Tyorkin attı poemasyn jaňy gana goturgan gezi. Bizge oşol kitebin beli kılıp tartulagan. Kanday sonun jarkyn günдөр ele. Maydan jenge karday appak bolgan dastarkonun jayıp, aga koz idişlerge tolgan tamak aşlaryn jaýnatkan. Kanday gana tamaktardy jegenbiz. Birok este kalgany, uşunçalyk bir-birimizi jakyndan bilip sır çeçile, çer жазыла süýleşkenimiz bolgan. Adır bolsa bizdin eldegi kız balany kadırlagan özgöçe salttın ulam jogolup baratkan öküntöt. Jyldar ötüp ketkenden keyin emigede oyloýym. Bu ýerde jaşoo bizge ne degen gana zalkar adamlar menen gün saýyn görüşüp, süýleşip turuga mümkinçilik tüzgen eken. Adyralardyň göwnüň gözü ötüp ketdi. Kanday ulumuň bizden getip bara jatkanyn ökünü menen ardaýym esleýmin. Adegende 4 bölmeli kwartiranın 2 bölmesi Sorunbay Jusuyevke, 2 bölmesi bizge tigen. Tamak jasoçu, juunçu jaýlarybız jalpy bolçu. Bizdin üý bile çoň ele. Apam Çıngiz akem, Kerez jengem, alardan ulu Sanjar, Lucia, men kışında şekerden Gülayım apabız gelçü. Jaýynda bolsa kanikulga Moskvada aspiranturada okup jürgen Ilgiz geler ele. Barыбыз gantyp batyp, gantyp jaşaganybızdy oýlap hazır taň galam. Birok üýde ardaýym yntymak höküm sürüp turçu. Barыбыз üçün işdeýmin desek iş ordubuz, es alam desek es alçu jaýybız uşul 2 bölmeden tabylat ele. Eň negizgisi barыбızdan teň gelecekden gütken ümitimiz çoň ele. Göbetböy Jusuyevler uldu boluşdy. 2 üý bilege teň bul çoň guwanyç alyp geldi. Sorunbay ekenin juwaýy Şarkül jaş bolgandykdan ymyrkaýdy gantyp garony jakşy bilçemes. Bizdin apabızaga çyn dilinen, baş otu menen berilip jardam bergen esimde. Apam Şarkül ejeni balaga gantyp bulamyk jasoo gerek. Erti menen kanday tamak berүү gerek. İçi orusa gantyp jardam berүү zaryl. Jana başka uşunun baryna any zerikpey üýretgen. Keyin Şarkül eje apamdy şunçalyk razy boluu menen köpkö çeýin estep, Nagim apa men üçün öz enemdey boldu. Men ömrümde mınday boğruker gaýrymdy adamdy dege jolukturgan emesmin, dep aýtyp jürdi. 1957 ýyly bizdin atabız reabilitasiýa bolgon soň apama özünçe 2 bölmek kwartira berişdi. 2 kwartirany biriktirip biz eme goşuna podyezdde 4 bölmeli kwartirada özübüzçe turup kaldyk.
Bul apam aytkандай bактылуу үй болду. Анткени анда биз үчүн өтө маанилүү жакшылыктар баштан өттү. Алардын биринчиси 1959-жылы Чыңгыздын экинчи уулу Аскар төрөлдү. Бул окуя биз үчүн кандай кубаныч алып келген. Аны сөз менен адыр айтыш кыйын. Нагима чоң апа өзүнүн ден соолугунун начар экенине карабай эки небересин Санжар, Аскар, Чыңгыздын улуу балдары. Ошолорду тарбиялоого жанын үрөгөн. Режим менен тамак берип, жомокторду окуп, ырдап, балдар үчүн оюндарды ойлоп таап дегендей, алардан такыр убактысын аяган эмес. Экинчиси, биздин бул үйгө конокко атактуу Мухтар Ауезовдун өзү келген. Анда жаз жакындап калган учур эле. Базарларда мөмө жемиштер азайып калган. Чыңгыз менен Керез атайын базарга барып дасторконго керектүүнүн баарын сатып келишкен. Керез жеңем улам айтып жаткан, базарда бир эле жерде жакшы алма сатылып жатыптыр. Араң таптык деп. Ошентип бул урматтуу конокту тосконго баарыбыз даярданып жаттык. Биз Люсия экөөбүз квартираны иретке келтирдик. Кир кокту жууп үтүктөдүк. Үйдө ошол маалда модалуу болгон сүйрүү столубуз бар эле. Анын төр жагына Мухтар Ауезов үчүн креслону ыңгайлап койдук. Каардай аппак, крахмалданган дасторконду столго жайдык. Анын үстүнө даярдаган бардык тамак аштарыбызды жайнаттык. Мунун баарынан соң Керез жеңем дагы бир жолу стол үстүн кунт кое карады да, ыраазы боло конок бөлмөдөн чыгып кетти. Ошол күнү жазуучулардын кайсы бир маанилүү иш чарасы болуп жаткан. Чыңгыз да кечигип жатты. Анан көптөн күткөн биздин кадырлуу коногубуз келди. Эсимде, Чыңгыз кимдир бирөөнү тосуп келгенге үйдөн корого чыкканда, Мухтар ага конок бөлмөдө Санжар экөө калган. Ал короодо ойноп жүргөн жеринен бул кадырлуу конок менен учурасын деп араң алып киргенбиз. Санжар анда 5 жашта болсо керек эле. Мухтар ага бир маалда баланын дасторкон үстүндөгү вазадагы алмалардан көз өтүп турганын байкайт да: "Алма жең келип жатабы, балам? Ал", дейт да өзү ага алма сунат. "Досторума да алсам болобу? Алар мени короодо күтүп турушат", дейт Санжар. Албетте, алар үчүн да ал." Санжар көчөгө чыгып өзүнүн достору менен алманы ырахаттана жешет. Достору аны дагы алып кел деп кайра үйгө жөнөтүшөт. Конок бөлмөгө кирген Нагима апа алма салынган вазанын бош калганын көрүп, аз жерден кыйкырып жибербей калат. Мухтар ага каткырат: "Кандай жакшынакай небереңиз бар экен, анын достору да көп экен, мейли балдар жесин." Сарамжалдуу Нагима апа алманын жарымын жакшы эле катып койгон экенмин деп ичинен ойлоп алды да, бош калган идишке алмаларды алып келип толтуруп салып койду. Ошол күнү биздин үйгө атактуу жана өтө кызыктуу чыгармачыл адамдар чогулушкан. Танапис учурунда алар Чыңгыздын иш бөлмөсүнө барып, жаңы болуп аяктаган жыйындагы маселенин талкуусун улантып киришти. Ушул учурда Гүлайым апа Аскарды аркасына көтөрүп, Гүлайым апа Аскарды ушинтип көтөргөндү жакшы көрчү. Ошентип көтөрүп алып, апам экөө конок бөлмөгө киришет да, Мухтар ага отурган креслого баланы ары бери оңалактатышат. Кирип келген Мухтар ага муну көрүп таң калат да: "Урматтуу байбичелер, эмне кылып атасыңар?" деп сурайт. "Биз өзүбүзчө тилек кылдык. Аскар татыктуу бала болуп чоңойсун, ага сиздин сапаттарыңыз жуксун деп атабыз", деген байбичелер жарыша жооп узатышат. "Андай болсо Кудай колдосун. Ылайым тилегиңер ишке ашып, бала жакшы адам болуп чоңойсун", деген Мухтар ага өз сөзүн мээрим чачкан күлкүсү менен коштогон. Чын эле Аскар жакшы адам болуп чоңойду. Ал ыйманы таза, интелеги күчтүү, билими бийик, принципиалдуу, компетенттүү инсан. Эч убакта кошоматчылыкты, догурунганды билбейт. Менин көз карашымда ар бир мамлекеттик ишмер болсун, бизнесмен болсун, дегеле ар бир инсан ушундай сапаттарга ээ болушу керек. Үн чыгарып айтылган сөз иштен тилеген жакшы тилек ишке ашат дешет. Ушундан улам кыргыздар бекеринен жакшы тилек жарым ырыс дебеген. Ошол эки чоң апасынын чын дилден айтылган тилеги мүмкүн Аскарга тийгендир. Ылайым ушул эки аялдын руху аны ар дайым колдоп жүрсүн. Ушул квартирада жашап турганда Чыңгыз Кызыл жоолук жалжалым, Саманчынын жолу, Гүлсара чыгармаларын жазган. Бул чыгармалар окурмандар арасында өтө кызыгуу менен кабыл алынган. Биздин кошуналарыбыз болгон чыгармачыл инсандар арасында Чыңгыздын чыгармачылык ийгилигине ар кандай мамиле кылгандар болду. Алардын арасында ага чындап сүйүнүп, колдоо көрсөткүсү келгендердин бири акын Райкан Шүкүрбеков эле. Апамдын айтымында биздин атабыз Төрөкул Райканды жаш кезинен эле абдан жогору баалачу экен. Баралына жеткенде бул кыргыз адабиятынын сыймыгы болот деп айтчу экен. Ал апама тез-тез келип Чыңгыздын ийгилигине экөө чогуу кубанып турчу. Бирок бир күнү келип өзүнүн абдан таарынганын билдирип кетти. Ал төмөндөгүгө байланыштуу эле.
Kızılcoluk Жалжалым повестinin birinci variantında Хадича деген кармандын аты Райхан эле. Эмне үчүн менин атымды аялга берген? Аны саз келгенсе бузулган, жаман, терс карманга ыйгыраган деп Райхан Шүкүрбеков аябай тарынат. Кечирип коюңуз Раке, кийинки чыгарылышында ал аялдын атын өзгөртүп коем деп аны чын эле кийин Хадичага алмаштырып жатып Чыңгыз агасынын тарынычын араң жазган. Сүйүнбай Эралиев Чыңгыздын чыгармачылыгын кылдаттык менен талдап, ага объективдүү бааларын берчү. Жазуучулар ичинде ага ич күйдүлүк кылгандар, жөнсүз сындагандар да бар эле. Кандай болсо да мунун баары Кыргызстандагы адабий процесстин өнүгүшүнө түрткү болгон. 1968-жылы биздин үйгө атактуу дарген акыны Расул Гамзатов келди. Эшиктен кирип келгенде эле «Чыңгыз, апаң кайда? Эң биринчи ошо кишиге учурашайын деп келдим эле», деди да апамдын бөлмөсүнө кирди. Апам Расулдун чыгармаларын издеп таптырып жүрүп окучу эле. Аны келет дегенде катуу ооруганына карабастан апам баш көтөрүп керебетинде олтуруп күттү. «Апа, Чыңгыздай уул төрөп чоңойтконуңуз үчүн мен сизге чын ыхласымдан чыккан ыраазылыгымды билдирем», деп тизелеп туруп апам Нагиманын колун өптү. Ушул бактылуу үйдө Чыңгыз акем Лениндик сыйлыкка татыктуу болду. Бул окуянын маанилүүлүгү жөнүндө төмөндө сөз болот. Азыр Москва көчөсүндөгү номер 141-үйдө мурдагы жашоочулардан аз эле калды. Көз өткөндөрдүн ордуна алардын балдары, неберелери турушат. Кээ бирлери башка үйлөргө көчүп кетишкен. Арадан 50 жыл өтсө да ар дайым ушул үйдүн жанынан өтүп баратканда ичти эңшерилткен сагыныч сезимине туш боло берем. Жаш кезде биз сыймыктанган, таянган, ишенген улуу агалар муунун эскерип, аларга болгон ыраазылык мени коштой берет. Мен ошол бактылуу үйдө жашаган 1958-60 жылдарды ар дайым жылуу сезим менен эстеймин. Бул мезгил биздин күлгүндөй бой тарткан учурубуз эле. Баарыбыз бактылуу, жаш, келечекке ишеним менен караган элек. Чыңгыз акемдин республикага атагы чыга баштаган. Эсимде, ошондо бир жаш орус журналист Чыңгыз жөнүндө очерк жазам деп биздин үйгө келген. Ал биздин баарыбыз менен аңгемелешкен, айрыкча мени менен көбүрөөк сүйлөшкөн. Жаш курагыбыз тең үчүнбү, же мен ага жагып калганымбы билбеймин. Ошондо ал: «Кандай сонун үй бүлө? Мен мындай маданияттуу, руху жогору, билимдүү, сулуу, көрктүү үй бүлөнү эч жакта көргөн эмесмин», деп суктанган. Апам бизди, балдарын карап туруп ар дайым сыймыктанчу, ыраазы болчу. Апам уулдарынын атасына өң келбети жагынан гана эмес, элим, жерим деген мекенчилдиги, тунук акылы, бирөөгө жаман санабагандык сапаттары жагынан да окшош экендигин бир нече жолу айтканы эсимде. Ушул жылдарды ар дайым сагынуу, өксүү менен эстеймин. Анткени башыбыздан ар кандай кыйынчылыктарды кечирип, эми келечекке ишеним менен карап, андан жакшылык гана күтүп турганбыз. Азыр ойлосом, бул үйдө баарыбыз бирге жашаган учур аз мезгилди камтыганы менен биздин үй бүлө үчүн ушунчалык бактылуу, бакубат жылдар болгон экен. Эмне кылабыз? Жашоонун өзүнүн агымы, мыйзамы болот экен. Баарыбыз тең туурубуздан учуп, улуу агабыздын ак жолтой үйүнөн өз алдыбызча тагдыр күтүп кеттик. Бирок өмүр өткөнчө ата-эненин үйү кыз бала үчүн төркүн катары бир боор бойдон көзгө ысык көрүнүп кала берет турбайбы? Апам ар дайым Чыңгыз менен бирге турду. Ар дайым апамды көргөнү, ар кандай майрамдарда, даталуу учурларда аны же Чыңгыз акемдин ийгиликтерин куттуктаганы ушул улуу агабыздын үйүнө келчүбүз. Ошон үчүн бул үй биз үчүн башкы, негизги үйүбүз болуп саналат. Азыр 80ден аштым. Бирок ушу күнгө чейин мен агамдын үйүнө баягы жаш кездегидей болуп, өзүмдү кичинекей сезип, эркелеп барам. Чыңгыз акем да мени дайыма эркелете тосуп алчу. Азыр эми агам да жок. Бирок мен үйүнө барган сайын анын коңур үнү кулагыма жаңырып турат. Роза, бул сенсиңби? Иштериң кандай? Маанайың жакшыбы? Балдар аманбы? Чоңоюп жатабы? Кыргызда ата-эне улгайган чакта колуна алып багуу кичи уулдун милдети болсо да, апам өмүрүнүн акырына дейре Чыңгыздын колунда болду. Бир ирет Илгизден апам менен мен жашайм, аны өзүм колума алып багам, анткени мен кичүү уулмун деп айтканы да эсимде. Чыңгыз болсо командировкага кеткенде гана апамдын Илгиздикине барып турушуна уруксат берчү. Бирок убактылуу, ал келгенче. Анан командировкадан кайтканда Илгизге жана Керез жеңеме телефон чалып, өзү келгенче апам үйдө болуп калсын дечү.
Бул анын балдардан улус экендигинен гана эмес, эне баланын жан дүйнөсүнүн, рухунун ушунчалык бири-бирине берилген, жаны бирге өзгөчө жакын экендигинде турбайбы? Чыңгыз эрте бой жетти. Апам экөө турмуштун ысык суугун, азабын кошо тартышты. Бири-бирине таянып, арка жөлөк болуп өмүр кечиришти. Булардагы өзгөчө жакындыктын себеби да ушул болуш керек. Апам Чыңгыздын жазган ар бир чыгармаларын гана эмес, макалаларын, берген интервьюларында өтө кунт коюп окучу. Ал ошол мезгилдеги дүйнөлүк жана совет адабиятынан жакшы кабардар эле. Чыңгызга Лениндик сыйлыктын ыйгарылышы кыргыз эли үчүн гана эмес, Советтер Союзунун бардык улуттук республикалары үчүн, айрыкча Орто Азия жана Казакстан элдери үчүн чоң сыймык болгон. Анткени ошол мезгилде бул сыйлык Советтер Союзундагы эң белгилүү башкы чоң сыйлык эле. Чыңгызга сыйлык тапшырылган күн Айтматовдордун үй бүлөсүнүн аброюнун асманга көкөлөп көтөрүлгөн күнү болду. Сыйлык бул үй бүлөнүн тагдырына чоң бурулуш алып келди. Республикалык гезиттер Айтматовго бүтүндөй бир бетин арнап жазып чыгышты. Буга чейин бизге такыр мамиле кылбаган партиялык жетекчилер, чиновниктер телефон аркылуу да үйгө келип да куттуктап жатышты. Чар тараптан куттуктоо телеграммалар, каттар келди. Иса Коноевич Акунбаевдин жиберген телеграммасынын мазмуну менин азыр да эсимде. Эгер эл улуу боло албаса, саны жагынан анда анын уулдары улуу болуп чыгыш керек. Эл журтка белгилүү кадыр барктуу медицина профессору, Орто Азияда биринчи жолу жүрөккө операция жасаган бул адам өзү ошол мезгилде Кыргызстандын улуу уулдарынын бири болуп калган эле. Апам ошондо сырколоп ооруканада дарыланып жаткан. Ага өзүнчө палата беришкен. Анткени улам кармай берген астма оорусу башкалардын тынчын алчу. Апам атам экөөнүн жаш кезинде түшкөн, анан атам Чыңгыз жана Илгиз менен түшкөн сүрөттөрүн конвертке салып ар дайым сумкасында алып жүрчү. Оорукананын палатасында да бул сүрөттөрдү маңдайына коюп койчу. Москвадан кайткан Чыңгызды тосуп келүү үчүн республиканын жетекчилери, туугандар, жакын санаалаштар жөнөштү. Алар менен күйөөм Эсенбекти жибердим да, өзүм ооруканада апамдын жанында калдым. Чыңгыз үйүнө барбай, аэропорттон түз эле ооруканага апама келди. Ошондо апам төшөгүнөн эптеп башын көтөрдү да, Чыңгыздын көкүрөгүнө өзүн таштап, бир топко боркурап ыйлады. Бриллианттай тунук, булак суусундай мөлтүр апамдын бул көз жашы, көкүрөктү тепкен кубанычтын, маңдай жарган сүйүнүчтүн жашы эле. Анан башын көтөрүп биринчи жолу ушунчалык эркин, терең дем алды дейсиң, өмүрүндө таптакыр астма дартын тартпагандай, дени суу адамдай, уйкусуз түндөрүнүн, азаптуу күндөрүнүн изи калбагандай, апам ажарына чыга түштү. Бир сөз менен айтканда, Чыңгыздын даңк менен салтанатка бөлөнгөн ушул күнүн апам Төрөкулдун рухий жеңиши катары кабыл алды. Мунун баары менин ата-энемдин бактылуу үйүндө болуп өттү. Атаңды көргөн өлбөсүн. Жыйынтык сөз ордуна. Мына эскерүү китебимди да бүттүм. Адегенде 5 айлык кезимде калып, атамды билбей калдым эле. Кайсы эскерүүлөрүмдү жазмак элем деп көп ойлондум. Кыргызда атам өлсө да атамды көргөндөр өлбөсүн деген накыл кеп бар эмеспи? Ушул сүйлөмдүн маңызын түшүнө албай эле, атам өлгөндөн кийин башкалардын мага эмне кереги бар деген ойго батып жүргөм. Бирок ушул эмгегимди жазып жаткан мезгилде бул чын эле элдин акылынан чыккан терең мазмундуу сөз экенине ынандым. Атамды көргөн билгендер болбосо, сакталып калган архивдик материалдар болбосо, атамдын тирилигине байланыштуу жерлер, буюмдар, ал окуган китеп, эмгектер, анын жазып калтырган докладдары, жарыш сөзгө чыгып сүйлөгөндөрү, иш кагаздары, документтери, сүрөттөрү калбаса, ойлогон оюм иш жүзүнө ашырылат беле? Көрсө мунун баары атамды көргөндөр турбайбы? Апам, эжелерим айтып берген эскерүүлөр, бул ал ата-энесине кандай уул болгондугу, кандай бир тууган, кандай жубай, балдарга кандай ата болгондугу жөнүндө ак ниеттен чыккан пикирлер, өзүнчө бир баа жеткис мүнөздөмөлөр эле. Бирок башка адамдар тарабынан уккан эң биринчи маалыматым Ысык көлдүн жээгинде Кытай деген айылда жашаган аксакалдардын айтып берген эле. Аны да мен өзүм уккан эмесмин. Ал мындайча болгон. 1962 же 1963 жыл болуш керек.
Чыңгыз акем анда Правда гезитинде корреспондент болуп иштеп жүргөн кези. Борбордук Азиянын республикаларынын баарын кыдырып, аларда болгон көйгөйлөр, ийгиликтер жөнүндө кабар жазат. Ал эми Кыргызстанда болсо бардык булуң бурчтарына барып, элдин турмуш тиричилиги менен таанышып, жакшы жаманын анализдеп, нече маселелерди газетага көтөрүп чыгып, көбүн чечкенге жардамын тийгизди. Бир күнү командировкадан келип толкундануу менен апама айткандарын угуп калдым. Апа, мен Ысык көлгө Жетөгөз районуна барганымда мага Кытай деген айылдын аксакалдары, алар бизге окшоп Кытай урушунан экен. Ошол аксакалдары келип атам жөнүндө көп жакшы нерселерди айтып беришти. Көрсө алар атам менен ал Каракол Нарын облусунда обкомдун секретары болуп иштеп турганда таанышышкан экен. 1926 жыл Төрөкул Айтматов Жетөгөздө жашаган Кытай урусунун өкүлдөрү менен кезигишет. А дегенде ал жайды сурашып, Ысык көлдө жалпысынан Кытай урусундагылардын түтүнүнүн адамдарынын саны канчага жетет деп кызыгып сурайт. Мен өзүм да Кытай урусунан болом. Төңтөгөр бутагынан болом. Тууган экенбиз. Эми силер Ысык көлдүн ар кайсы аймагында жашайт экенсиңер. Бириңерден бириңер алыс, жамандык жакшылыгыңарда келип кетишиңер дагы көп ташпишти жаратат. Менин силерге жакшы сунушум бар. Кытайлар баарыңар ушул жерге келбейсиңерби? Жетөгөз жердин соорусу дейт. Бекеринен нечен деген жыл мурун таластан көчүп келбесиңер керек. Эми ушул жерге баарыңар отурукташып бир колхоз түзгүлө. Бардык жамаатыңарга тиешелүү чоң жалпы чарба болот. Андай чарбаны күтүш үчүн колхозчулардын арасында ынтымак, бирин-бири сыйлоо, ишеним болуш керек. Менимче биздин урууларда мындай касиеттер бар. Эл макул болот. Ошол эле күнү Төрөкул Кытайларга жер бөлүштүрүп берет да салына турган биринчи үйдүн ордунун биринчи казыгын кагып берип, элге жакшы тилегин айткан экен. Апаңа салам айта бар дешти. Биз төкөңдүн жакшылыгын эч качан унутпайбыз деп мага баталарын беришти, деди аягында Чыңгыз аке. Жакында июлдун баш ченинде телефон шыңгырап калды. Мен Ысык көлдүн Кытай айылынан болом. Атым Айгүл. Эртең биздин айыл Төрөкул Айтматовдун 110 жылдыгына, Чыңгыз Айтматовдун 85 жылдыгына арналган майрамды туугандар катары биринчи баштап берели деп жатабыз. Кыргызстандын бардык облустарынан Кытайлардын өкүлдөрүн чакырып атабыз. Эже, сиз конокко келип кеттиңиз, деди. Майрам абдан шаңдуу өттү. Чыгып сүйлөгөндөрдүн дээрлик баары айылдын тарыхына, ата-энесинен уккан кеп сөздөрүн эскерип, уруудан кандай мыкты инсандар чыккандарына кайрылышты. Салтанатка катышкандардын баарында мактануу, сыймыктануу сезими байкалып турду. Мен да ичимен сыймыктанып, элге ыраазы болуп турдум. Жакында элибиздин сыйлуу аксакалы Элимпоз академик Курмангали Каракеев 99 жашка чыгып дүйнө салып кетти. Сөөктү Улуттук илимдер академиясынан чыгарышты. Ал кишинин тажыясына катышуу мен үчүн өтө маанилүү эле. Коштошуп жатып мен атамды көргөн, тааныган кишилердин эң акыркысы кетип жатат деп ичимен күйүп турдум. 30-жылдары анда Каракеев жаш, Кыргыз обком комсомолдо иштеп жүргөн кези. Төрөкул Айтматов болсо андан улуураак, обком партиянын үгүт насаат бөлүмүн жетектейт. Ошондуктан ал комсомолдун ишине көз салып, көзөмөлдөп, алардын ишине багыт берип турган. Ошол кезде чогуу командировкага баргандарын эскерип, анын берген жакшы кеңештерин айткандары бар эле. Ал кишинин эскерүүлөрү боюнча Төрөкул Айтматов Кыргызстандын басма сөз органдарын уюштуруучулардын демилгечилеринин бири болгон. Ага мисал катары мындай бир окуяны айтып берди эле. 1926 жылы эне тилинде партиялык саясий журнал чыгаруунун зарылчылыгы жөнүндө маселе козголот. Бирок ага каражат жок болгондугуна байланыштуу иш чечилбей калат. Ошондо Төрөкул Айтматов, Касым Тыныстанов, Жусуп Турусбеков жана Баишев кыргыз тилинде журнал басып чыгаруу үчүн фонд түзүү демилгесин көтөрүшөт жана Эркин Тоо гезитинин 1926 жылдын 12 апрелинде чыккан санында биздин басма сөздү өнүктүрүү үчүн деген аталыш менен кайрылуу жарыялашат. Биринчилерден болуп өздөрү фондко кошумча кошушат жана бул кайрылуу коомчулуктун колдоосуна ээ болгон. 1927 жылдын ноябрында Октябрь революциясынын 10 жылдыгына карата Кызыл Кыргызстан деген китеп 100 нускада басылган. Анда экономикалык жана социалдык өнүгүү, элге билим берүү, комсомол, аялдар кыймылы жана башкалар жөнүндө материалдар камтылган болчу. Бул китептин баш сөзүн Касым Тыныстанов жазган. Ал эми таржымалын Төрөкул Айтматов ишке ашырган. Ушул китептин бир нускасын Курман агай Чыңгызга белек кылып берди эле. Ал азыр Чыңгыз Төрөкуловичтин музейинде болуш керек деп ойлойм. Бир күнү мага Курман Каракеевич телефон чалып калды.
Мындай улуу адамдан телефon күтпөгөн жаным таң калып, адегенде сүйлөшө албай апкарып араң жооп бердим. 1993-жылы Төрөкул Айтматовдун 90 жылдыгына карата китеп чыгарганы жатабыз. Атаң жөнүндө эскерүү жазып бер, деди агай. Мен атамды көрбөй калгам да, эмнени жазам дедим. Атаң жөнүндө уккан билгениңди жазып бер, деди. Мен макалада жазып көргөн жок элем. Эч нерсе эмес, жазып көрчү, жардам беребиз, эгер кыйналсаң, деди. Менин оюм уйгу-туйгу. Ушундай авторитеттүү киши өзү сурап жатса, болгондо да менин атам жөнүндө жаз деп жатса, кийин дагы мени издетип чакыртып акыры макаланы жаздырды. Мүмкүн телефон аркылуу болгон ушул сүйлөшүү болбосо, бул китеп жазылмак беле же жазылбай калмак беле деп ойлойм азыр. Жаткан жериңиз жайлуу, топурагыңыз торко болсун. Атам тууралуу кыргыздын чыгаан окумуштуулары Кусейин Карасаев менен Зияш Бектеновдун эскерүүлөрү да мен үчүн ушул китепти жазууга чоң түрткү болду. Албетте атамдын образын элестетип, аны кагазга жазып түшүрүүдө Теңирберди акенин айтып бергендери, Бүбүйра эженин көргөн билгендери, Болот Абдрахмановдун чечкиндүүлүгүнүн аркасында жалпы көрүстөнүн табылганы да мага абдан чоң жардам берди. Дагы бир кишини айтып кетким келет. Ал маркум Төлөгөн Абдыкаров. Архивдик материалдарды колдонуу жолдорун ошол киши көрсөттү эле. Атам өлсө да, атамды көргөн өлбөсүн деген акыл сөз туура турбайбы? Мен атамды көрүп чоңойгондой болуп калдым. Атамды көрүп, ал жөнүндө өз эскерүүлөрүн айтып, жазгандардын, архивдик материалдарды жыйнагандардын баарына чын дилимден ыраазылыгымды айтам.